текшерүүнү жотурат мынакей. Дагы эки заму жок, штаб секретары жок, анан заму жок дагы эле отурушат. Мына бул келгенине бир ай болду. Ибраевдин келгенине бир ай. Бул деген вот комитеттердин төрагалары, президент айтып атат, ишкерлерди колдойлу биз бут тоспойлу деп атабыз. А бирок ККПнин бир жылдан бери бут тосуп атат. Президенттин айткан сөзү менен айткан сөзүнү өкмөт аткарбай атат. Мына азыр Жайчекич айтып атат, өкмөт күнөлүү деп. Значит, өкмөт президентти поставить этип атат элдин астында. Элдин астында сөз болуп атат. Президент айткан сөзү башка, кылган иш башка деп. Айтып барыңыз. Сиз эле эмес, бул баардык министр сөздөр бар мындай нерселерчи. Рахмат. Өкмөттүн өкүлү бар. Же бир эки сөз сүйлөлбөй деген премьер-министрди көргөндө да бир кулагы жапырылып отуруп калат экен. Кара албай атат. Председатель эгер болсо да бир жогорку кеңештен чыкпайт экен, жалгыз жүгүрүп жүрөт. Бүт жагынан карап отурасыз. Мына электр станциянын эмес, директорун эмче кое элек, например. Эмне карап отурат, например? Эки ай болду, например. Топ жүрүп атат, например. Топ жүрүп атат, жок, эми коюш керек да, топ жүрө берет да, койбогон сайын топ жүрө берет. Эми ачык эле айтып коелу, биздин коллегалардан бар, бөлөктөр бар, бере берет, топ жүрө берет да. Вообще өкмөт жумушуңар ташбакадай болуп иштеп атасыңар. Жок, өкмөттүн мындай ташбакадай жумушу үчүн эл стратегия быстрее двигается.